Орусиянын коргоо министрлиги дүйшөмбүгө караган түнү Саратов облусундагы Энгельс аскердик аэропортунда жардыруулар болгонун бышыктады. Маалыматка караганда абадан коргонуу системасы украиналык дронду атып түшүрдү. Сыныктар жерге кулап түшкөндө 3 аскер өлүмгө алып келген жарат алды. Министрлик техника жабыркабаганын маалымдады. Социалдык тармактарда 26 декабрда чыккан видеолордо катуу жарылуунун добушун, шаарда сиреналар жаңырып жатканын угууга болот. Аэропортто өрттөлгөн сүрөттөр жарыяланды. Аскердик авиабазанын жанындагы жардыруулар тууралуу РБК Украина агенттиги да кабарлады. 5-чи жана 6-чи декабр күндөрү облустагы Энгельс 2 авиабазасында жана Рязандагы базада 2 жарылуу болгон. Орусиялык аскердик учактар Украина шаар кыштактарын бомбалоо үчүн пайдаланган аэродромдорду бутага алууну Орус коргоо министрлиги теракт деп атаган. Украинанын бийлиги окуяга тиешесин расмий тастыктаган жок. Таджикистан жана Казакстанда орус валютасынын куну түштү. Адистер эки өлкөнүн тең экономикасы Орусияга байланганын белгилешет. Бир нече апта мурун 1000 рубль 158 сомонидан сатылса, өткөн жумада 141 сомони болду. Дүйшөмбү күнү курс бир аз көтөрүлүп 148 жетти. Казакстанда орус рубль көпкө чейин 9 тенгенин айланасында болуп туруп, өткөн аптада 6 тенге 4 тиынга арзандады. Бүгүнкү курс 6.7 деп көрсөтүлүүдө. Таджикистандыктар орус акчасынын күчтүү болушун калышат. Анткени миграцияда жүргөн жакындары тапканын үйлөрүнө рубль менен салышат. Рубль арзандаса алардын маанилары да азаят. Казакстанда орус валютасынын курсу төмөндөгөнү жергиликтүү экономикага жардам бериши ыктымал. Орусиядан экспортталган товарлар арзандайт деп эсептешет. Улуттук валюта Орусиянын өзүндө да төмөндөп жатат. Эксперттер муну мунай экспортун кыскарышы жана санкциялар менен түшүндүрөт. Жаңы санкцияларды эске алганда орус рубль алдыдагы айларда да наркын жоготуш ыктымал. Москва Украинага согуш ачканда батыш Орусиянын экономикасын бутага алган бир нече санкцияларды киргизген. АКШда ызгаардан жана бороондон 50 чукул киши каза тапты. NBC News телеканалы маалымдагандай, миллиондогон адамга аба ырайын кескин бузулушуна байланыштуу тобокелдиктер тууралуу эскертүү берилди. Бир нече киши машинесинде тоңуп калды. Кар күрткүсү же муз астында калгандар бар. Бороондон улам өз убагында медициналык жардам ала албагандар болгону кабарланууда. Канада менен чек арадан баштап Мексиканын чегине чейин суук калып келген бороон чапкын Рождествода эки жака каттаган жүргүнчүлөрдү кыйын абалда калтырды. Өткөн жума күнү Монтана штатында 45 градуска чейин суук болду. Чикагодо -21, Мичиганда -17 градус суук катталды. Жекшембиде Нью-Йорк штатында рекордтук көлөмдөгү кар жаады. Бийлик каза болгондор көбөйүп, электр жарыгы үзгүлтүккө учурашы мүмкүн деп эскертүүдө. Синоптиктер 40 жылдан бери боло элек суук апта аягына чейин сакталарын айтып жатышат.